Теманы улай. 2 күндөн бери Талас жергесинде улуттук көчмөндөр оюндары башталууда. Көчмөндөр оюндарынын алкагында тазалыкка да өзгөчө көңүл буруу зарылчылыгы келип чыгууда. Анткени эл көбүрөөк токтолгон жерлерде айрым кайдыгер караган жарандардын кесепетинен таштандылар көбөйүп кетүүдө. Бирок ыктыярчылар тарабынан ташталган таштандылар өз учурунда жыйналып, тазалык иштери жүрүүдө. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Ат оюндары өтүүчү Райкан Алканов атындагы ат майданда дээрлик 3000ге жакын көрүүчүлөр топтолууда. Кызуу оюндар өтүп жаткандыктан, көргөнү келгендердин саны арбын. Бирок айрым кайдыгер караган адамдардын аракетинен таштандылар олтурган жеринде калып калууда. Аларды өз учурунда тазалоо үчүн атайын ыктыярчылар тобу биригип, оюндар бүткөн соң таштандыларды тазалоо иштери жүрүүдө. Кечээден бери биз аябай эле көп мусорлорду чыгардык. Бул жака келген адамдардын саны аябай көп болгондуктан, бизге аябай көп мусоркалар чыгып атат. Биз көбүнчө ушул отурган жерлерден таап атабыз. Мисалы, семечкалардын чагылганын, баклажкаларды, ар нерселерди жешип, көбүнчөсү ошолор болуп атат. Анан баардыгына суранар элем, ошо өздөрү ичип жеген нерселерди уран эме урналарга таштап коюшаарын. Атайын ошондой урналар коюлган бул жака, ошолорго салып, тазалыкты сактаганбыз. Белгилей кетсек, Талас облустук жаштар иштери, дене тарбия жана спорт башкармалыгы тарабынан 30 ыктыярчы ат майданды кароо үчүн дайындалган. Алар мына минтип оюн бүтөөрү менен таштандыларды тазалоо иштери менен алектенишүүдө. Олтургучтардан тышкарыда жалпы ат майдандын айлана тегереги да таштандыга толуп калууда. Баягы эл деген эл экен, арасында ар кандайлар болуп атат. Кээ бирлери өздөрү келип жардам берип, өздөрү менен кошо таштандыларын алып кетип атат. Бул жака атайын ошол ат майданга мусор таштоочу атайын урналар орнотулган. Ошол урналар орнотулганга карабастан, баягы элдер деген отурган жерине эле семечка чагып, баягы пирожки жеп, суусундук ичип, ошонун баклажкаларын таштап кетип атат. Бирок биздин ыктыярчыларыбыз ошолордун баарын кеткенден кийин терип, жардам берип атат. Абдулас Бердалиев ата улуттук көчмөндөр оюндарынын алкагында өтүүчү көк бөрү оюнун көрүү үчүн 2 күндөн бери ат майданга келүүдө. Абдулас атанын айтымында, республикалык иш чараны өткөрүү өтө чоң жоопкерчилик. Буга жергиликтүү жарандар да кайдыгер болбой, айрыкча тазалыкты сактоодо үлгү болуп, маданияттуулукту көрсөтүүбүз керек дейт. Карапайым эл өзүбүз дагы жардам беришибиз керек. Жардамды эмнеден беребиз? Ушу тазалыкты, тартипти, четтен келген элдерди жакшы күтүп алышыбыз керекпиз. Колуна бир пакет ала келип туруп жесин, ичсин, бирок ошол пакетке кайра сала кетип барып туруп, үйүнөбү же болбосо даладагы таштаган ящиктерге алып барып туруп таштап койсо деп элден өтө көп суранам да. Бул түбөлүккө кала турган нерсени булгабашыбыз керек. Бул көпчүлүктүкү, бул жалгыз үйдүкү эмес бул. Ошон үчүн мен элден суранып кетем, тазалыкты, тартипти жакшы сактап берип, Талас элин Кыргызстанга белгилүү элдерден кылалы, жакшы элдерден кылалы деп мен суранам. Улуттук көчмөндөр оюндары өтүп жаткан аймактарда таштандыларды тазалап, айрыкча тазалыкка маани берсек, албетте, өзүбүз үчүн да жана келген коноктор үчүн да жагымдуу маанай түзүлөт дешет демилгечилер. Гүлжамал Багышбекова, Сүймүнкул Айтматов, Талас району.